Кыргыз кагандыгынан калган байыркы жазма эстеликтерге чегилген тамгалар 6-10-кылымдар аралыгында өкүм сүргөн Кыргыз кагандыгынын герби милдетин аткарган. Башкача айтканда, мамлекеттүүлүгүбүздүн миңдеген жылдык тарыхый символу. Ошондуктан азыркы эч мааниси жок гербдин ордуна ушул тамганы эле колдонуу керек. Алгыр кушту, бүркүттү жана ал олтурган баканды билдирген бул тамга эркиндикти, күчтү, кыргыздын рухун чагылдырып турат. Учурда Байкалдан Теңир тоого, Түндүк Муз океанынан Тибетке чейин созулуп турган Кыргыз кагандыгынын мураскору экенибиздин сөз жүзүндө эмес, кичине болсо да иш жүзүндө, символикалык түрдө көргөзөбүз. Бул тамга эки үч кишинин фантазиясынан чыккан жөнөкөй графика эмес, улутубуздун өзүн эмне деп тааныганынан келип чыккан, миңдеген жылдар бою биздин жүзүбүз болуп келген символ. Демек, миңдеген жылдык мамлекеттүүлүгүбүздүн символун кайра жандандырган болобуз.